Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар, кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Оштун четиндеги жаңы ачылган базардан, тактап айтканда, Жибек жолу базарынын Б блогу, жетинчи катары, 17-катар местасы, шашылыш түрдө 15 миң доллар, бир аз кеми бар деп сатыкка чыкты. Алмаштыруу жолдору, варианттары каралат. Эми келүү даректерин айтпасак да билесиздер, кааласаңыз бул жактан, кааласаңыз бул жактан келиңиз. Мегаполистин маңдайындагы Жибек жолу базарынын негизги дарбазасынан түз киресиз. Буюрса, ысык ысык маалыматтарды беребиз. Жалпы аянты 15 метр квадрат, сатыла турган баасы 15 500 доллар. Чамдаңыздар, жүрүңүздөр. Келе жатасыздарбы, түз багыттап келе бересиздер. Сол тарапка назар салып келсеңиздер, бул жерде мына Б блоктун жетинчи катарына келесиз. Бул жакта сол тарапта үчүнчү катар, тагыраак айтканда, номери менен көрсөк, 17-катар места буюрса өз ээсин күтүүдө. 15 500 доллар, бир аз кеми бар деп 15 метр квадраттуу ушул место сатыкка чыгып атат. Эгерде кимдир бирөө ушундай место издеп жаткан болсо, анда чамдаңыздар, чалыңыздар, ээсинин номери экран астында камтылуу. Варианттар дагы бар экен, варианттарын эми өзүңүздөр телефон аркылуу чалып байланышасыздар. Базарга өтүмдүү, жылы жаңы автоунааларга болот алмашуу. А бул жагында болсо мына мырзалар кийимдер дүкөнү деп турат, иштеп атат мынакей, караңыздар, соода жакшы. Эми бул жер эми өнүгүп келе жаткан, элди эми үйрөтүп жаткан учуру. Азыр эми маршруттук каттамдар каттап, негизги жолдор бүтсө, асфальтталып, бул жерге шаардыктардын 80 пайызы келип соода кылганга жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Бийиктиги дагы жакшы экен. Кээ бирөөлөр местосын мындай кылып жасап алып атат, 15 метр квадрат да, жанагындай негизги товарларды бул жака тизип туруп, калган товарларды жогоруга чыгарып коюп атат. Эми мындайынча айтканда, эки этаж кылып коюп атат, бир четинен секин люк менен чыгып кете турган место ажыратып коюшкан. Эми ал азыр эми бул жасала элек, жасап аласыздар, ортолугун тосуп аласыздар. Эгерде бир кенен место издегендер болсо, анда кошо алсаңыздар дагы болот. Эми сүйлөшүп, негизи сүйлөшсөңүздөр болот. Бул жагында болсо мына даяр, электромонтаждары даяр, лампаны коесуз болду, жарыктык жетиштүү. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Мына ушул тараптан дагы келсеңиздер болот, бул жактан дагы келсеңиздер болот. Эми дагы бир сөз айтылып атат. Кандай сөз? Жибек жолу базары бул жагында негизги дарбазадан кирдиңиздер, мына ортолугунда да, почти же башында эмес, же аягында эмес, ортолугунда. Азыр эми бул жак стоянка, негизги жол болуп атат. А негизи таксисттердин, маршруттук каттамдардын, автобустардын акыркы мындай токтотуучу остановкасы мына ушул эмеректин жанында болот. Бул жактагы стоянка. Эгер ал жактан токтоп келе турган болсо, элдердин көпчүлүгү могу жактан дагы каттап келиши жакшы шарт түзүлөт соодага. Документтери так, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери камтылган, чалып жакшы толук маалымат алсаңыздар болот. 15 метр квадраттуу бул место 15 500 долларга бааланууда, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Чалыңыздар. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху.